Саламатсыздарбы? Азамат Жаналиев тууралуу сиздерге айтып беребиз. Ал ким десеңиздер, мына кече жакында эле Кыргызстанды 62 күндө велосипед менен кыдырып келди. Биз менен болтуруңуздар. Улуу кыргыз Эзи долбоорунун автору, Кыргызстанды 62 күндө велосипед менен кыдырып чыккан Азамат Жаналиевди тааныбаган эл жок болуш керек. Улуу кыргыз Эзи долбоорунун биринчи жүрүшүндө Азамат Балыкчы шаарынан баштап Бишкек шаарына чейин жөө келген. Кыргызстанды кыдырып келгенден кийин баягы эски чемоданымды ачсам, ичинде толтура тарых калып кетиптир да, ошонун баарын бир китеп кылып чыгарып койгонго чечтим. Мынакей жакында эле ошол 62 күндө велосипед менен кыдырып келип, жөнө турбай үйүнө келери менен бала кезиндеги мына бул дептерге жазып койгон ырларын, ой толгоолорун китеп кылып чыгарган экен. Китептин ачылышы 29-күз деп аталат. Бул китептин ичине анын балалык чагы камтылган экен. Азамат Жаналиевдин алдында дагы бир чоң сыноо күтүп турат. Ал 4 жылдан 6 жылга чейинки убакытта дүйнө жүзүндөгү 5 континентти басып өтүүнү пландаштырууда. Басып өтүү дегендин ичинде бир гана жөө эле эмес, анын ичинде велосипед, ат, төө менен, кээ бир жерлерди унаалар менен каттаганга туура келет экен. Алдыдайым Кудайым буйрса, улуу кыргыз изинин 4 этабы бүттү. Жөө басыш көлдөн Бишкекке чейин, андан кийинки вело жүрүшүм тоолорго чыкмай, ошо майда чүйдө этаптарым бүттү дагы. Акыркы жолу Теплый ключи дегендин өйдө жагындагы тоодо 3 күн түнөп келдим. Андан сырткары Азамат Жаналиев сүрөтчү, акын жана кыргыздын улуттук баалуулуктарына өтө тереңден маани берип келет. Тарткан сүрөттөрү азыр дагы эски чемодандын ичинде сакталуу экен. Биз барган учурда бала кезден баштап жазган ыр дептеринен өйдө көрсөтүп берди. Кудайым буйрса ошо декабрдан баштап демөөрчүлөрдү күтөм. Ошо демөөрчүлөр келип калса, Ысык көлдөгү Барскон шаарынан баштап, айылынан баштап Кытайдын кыргыздар отурукташып калган жерине чейин ошо барайын деп чечип ошо даярданып жүрөм. Мирбек Усмонов, Таалай Апиев, Коомдук биринчи канал, Замана студиясы.